Кидальщик деп коебуз көчөдө. Сенин карызыңды алып алат дагы, ар жерде анан күндө, эртең, күндө, мына бир жумадайын. Азыр Кыргызстанда ошо толуп кетти. Бир туугандар, мына жаштар, бир туугандар, угуп алалы. Адамдар да көчөдөчү, беш кишинин бири аферист болуп кетиптир. Окуган намаз эмне болду? Мынтип туруп карасаңыз, келет да, балдарды көрүп атам да, жаш балдарды. Жөн эле дин жөнүндө сүйлөсөм, мага акыл үйрөтөт, келип алыпчы. Мынтип көрсө, пайгамбарды көргөндөй көрөсүң элечи. Ар кандай иншалла, машалла, о Алланын буйругу дегендерди бүт үйрөнүп алган. Ошону бүт аферистикке колдонуп атат. Балдар бири бирин кидать этип коюп, мына азыр болуп аткан окуя. Умрага кетип калышыптыр. Тиги кидать эттирген балдардын апасы барып туруп больницага түшүп калган. Ал эмне деген умра ал, карасаңыздар? Мечитке келип алдап атышат адамдар бири бирин. Бир туугандар, динди пайдаланып алдабайлы. Намазы, окуган намазың бекер болот, бир туугандар. Көрдүңүздөр. Келип алып убара болбо, антип адамдарды алдаба мечитке келип алып. Мечитке келесиңби, оңол келипчи. Мечитке келгенде сөздү угуп, оңолуп калгының. Ал сен эле Омар радыяллаху анху айткан, адамдын намаз окуп атканына карап баа бербе дейт. Кечке намаз окушу мүмкүн. Адамдын кечке орозо тутушу мүмкүн дейт. Антип баа берилбейт. Анан орозо туткан адам, о намазды ушинтип чекелери мозол болуп кеткен адам эле жакшы адам дей бербе дейт. Ал Кудай менен кылып аткан мамилеси. Адамдын ким экенин билгин келсе, колуна акча берип көр деген. Ошондо ким экени билинет дейт адамдынчы. Жүзү жокторду далай көрдүм, бир туугандар. Жүзү жоктор. Мечит, мен ушу кыйналып калыптыр деп туруп акча берип койсо, болду, ошо боюнча жок дейт. Эптеп алдаш үчүн, адамдардын ишеничине кириш үчүн намаз окуп жүргөндөр. Бир туугандар, мындай кылбайлы. Кудайдын приемдору мен көп айтам. Биздин төрт беш эле приемубуз бар. Мына мынтип алдап кетем, анан көрүнбөй коем, болду, телефондо жүрөм дешиң мүмкүн. Алланын приемунан корколу, миллиондогон прием бар. Каягыңан чыгарып коет. Мүмкүн балаң ошо алган акчаң менен балаңды дарылатып каласыңбы, Кудай билет. Ыйлап больницаларда. Эй, ошол алдап кеткен акчаң менен түрмөдөн башыңды бошотуп каласыңбы, Кудай билет анычы. Кантип коет, Кудай билет. Бир туугандар, кыжаалатчылык салып жүрөгүңө түн ичинде уйку бербей, ал адамдын каргышы деген мазлумдун, ак жеринен күйгөн адамдын каргышы узатпайт, бир туугандар.